Кара койго кеткиңер келсе, достор менен силерге как раз ошол машина, 2021 жылкы 2.2 дизель көлөмүндө Kia Carnival. Машинабыз капкара түстө, көрүп атасыңар, кара байыр. Жаңы рестайлинг мордада машинабыз, дөңгөлөктөрү кышка даяр, ошо тоого чыгып кетип атабызда сыйпаланбай чыгып кетет. Порогтору каралган, машинада бесключевой доступ, слепой зона, повторитель поворотниктери бар, ички абалдары, электропакет, плавающий сиденья электрический, карамельный салон. Так, подогрев, обдувтары каралган, шайбовый управление, подогрев руля бар. 138 000 пробегте машинабыз, мониторлору каралган, мындай рогалары дагы бар, бир эле люку жок экен. Тогуз место, аркаңкы подогрев сиденья каралган, заводской шторкалары дагы бар машинада. Кимге унаа кызык болуп турган болсо, ошондой чоң, кеңири, семейный же болбосо достор менен айланышта жакшы көрө тургандарга, достор, машина Kia Carnival сунуштайбыз. Машина буюрса иштеп турат, эч кандай немеси жок, звук жок. Кимге ошондой семейный тогуз месталык унаа кызык болуп турган болсо, Kia Carnival, кореец машинабыз, Edition Limited экен, достор. Биздин Салам Автодо турат, келип көрүп, соодалашып алсаңыздар болот. Баасы 22 500 доллар, сүйлөшүү, анан обмен жолдору бар, достор.